Jalalabad şaharında jaygaşkan nomer 1-nji adistleştirilgen olimpiadalık rezervtler sporttuk mektebi kelecegin sportko arnagan öspürüm baldar jana kızdardı çoң sportko tarbiyalodo özünçü ordu bar. Kezinde bul sporttuk mektepte maşıkkan sportçulardın arasında dünyalık jana aziyalık çempionatlardın jeñüüçülörü jana andagı baygeyeleri tarbiyalanışkan. Anday atletlerdin jolun ulagan jaş sportçular azırkı kezdegi okuçulardın 3 aylık kanikulyna karabay kün sayın maşkuu zalında deyt adistleştirilgen olimpiadalık mekteptin direktörü jana andagı maşıktıruuçu. Bugünkü günde barına kanikul bolgon демалышып атат. Бирок каникул болгон менен көптөгөн спортсмендерибиз каникулга деле карабастан, демалышка карабастан тренировкага келип атат бүгүнкү күнү. Мына эртең менен бокс боюнча тренировкабыз бар. Ада бир 30га жакын бала бар. 9дан 11ге чейин, саат 3дө бар, 3дөн 5ке чейин мына бир 40тай балабыз бар. 40 бала кикбоксинг менен машыгып атат азыр. Негизи ошо эртең менен обеттен кийинки болуп 70 бала бүгүнкү күнү тренировка кылып атат. Бокс менен кикбоксингден. Бир күндө 2 мал зал кылып атабыз. Балдар күндөн-күнгө көбөйүп келип атат. Бүт жакшы. Биз азырында чоңдордо Азиясына даярдап атабыз. Жаштардын Азиясына даярдап атабыз балдарды. Агай менен чогу өзүбүз ушул жерде иштеп атабыз. Агай деле каникулга карабай келип ушул жерде мен менен теппе-тең туруп Maşık harap, baldar da harap, emekli atat. Karaş atat. Ring içinde jana jalpı maşıgıp jatkan öspürüm fighterlerden arasında ölkö çempiyonduğun jeñip algan sportçular da bar. Alar negizinen dünyalık jana aziyalık çempiyonatlarga dayardıktardı körüşüdü. Respublikanın birinçilik oldu çoğundar arasından. Bizden iki balavuz lisenziye aldı. Bir balavuz 51 kilogramdan aldı. Aziyaski oyundar Tayland'a. İkinci kızımız aldı 52 kilogramga. Kambarov, Kacakbar menen Baktugül aldı. Abdusalyamova. O kuday birisi. Daha bir balavuz var. Andeli kutu atavuz. Balkan buyrusu aldığı ilişip kalışı mümkün. Aziyaski igrağa. Andan giyin yaşlar arasında Oktyabr'da Vengriya Respublikası'nda kickboxing boyunca dünyanın birinciliği ötöt. Ага дагы азыр кудай бирсе эки балабызды даярдап атабыз. Мен ойлойм кудай бирсе балдарыбыз жакшы, даярдыгы жакшы. Мына 1 августтан баштап сборго кетебиз дагы Ысык Көлгө. 15 күнгө ал жакта болобуз, сбор өтөбүз. Мен ойлойм негизи жакшы эле медалдар менен кайтабыз дейбиз. Кожакбар Камбаров жана Бекназар Жусуповтор быйылкы жылы кикбоксинг боюнча Кыргызстандын чемпионатын жана ага чейин эл аралык мелдештин жеңүүчүлөрү болушту. Учурда Кыргызстандын курамынын анык мүчөсү катары дүйнөлүк жана азиялык биринчиликтерге машыгып жаткандыктарын белгилешет. 4-нчү классымдан Алишер агайга келдим. Ушунчадан бери көптөгөн ийгиликтерге жетишип келатабыз. 2024 жылы июнда өткөн Кыргызстан чоңдор арасында Кыргызстан чемпионатында биринчиликти алып Азиялык оюндарына жолдомо алдым. Ошого даярдык азыр. Быйыл 2024 жылы эл аралык турнирде Open Ташкент Ташкентте өткөн турнирде 51 килограмм салмакта биринчи орунду ээледим. Азыр дагы Ташкентте Кубок Мирага даярданып атабыз. Даярдыктар аябай күчтүү. Чоң спортчулардан калбай машыгууларга олуттуу көңүл бөлгөн өспүрүм балдардын спортко тартылуусу көңүл жубатарлык көрүнүш. Кикбоксинг алдындан жакшы көрөт элем. Şu Востокко келип мына эмне алдым? Опыт алдым. Ошо достарымды чакырып эми келтабыз залга. Ошо менен тренировка кылып кеттабыз. Уже кикбокста мен биринчи ырчы болгонунда тандаган апам айткан эле. Эгер сен кикбокска барасыңбы или просто ырчы болосуңбу деп ойлогом. Мен айткам. Мен кикбоксер болом. Мен Азиядан көп медалдарды утам деп айткам. Белгилеп кетели, Жалал-Абад шаарындагы номер 1-нчи адистлештирилген олимпиадалык спорт мектебинде 500дөн ашуун бала спорт оюндарынын 10 түрү менен машыгышат. Жалпы 21 машыктыруучу болсо, алардын 5 Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучулары. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Жалал-Абад шаары.